Бакай Ата районуна караштуу Үсөнбай Акынбеков атындагы орто мектеби бүгүн өз окуучуларын кабыл алды. Мектептин окуучулары жана эмгек жамааты майрамдык линейкага чогулуп, мектеп босогосун жаңыдан аттап жаткан биринчи класстарды салтанаттуу тосуп алышты. Мыкты окуп, элибиздин, биздин, ата энелердин сыймыгы болгон жаштардан болуп өсүшүңөр. Майрамдык салтанатта жогорку класстын окуучулары концерттик программа тартуулашты. Мектеп окуучуларын билим майрамы менен район акими, райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы, Өзгөрүш айыл өкмөтүнүн башчысы куттукташып, талыкпастан билим алууга чакырышты. Мугалим окуучуну ар тараптуу калыпка салган кемеңгер инсан. Ошондой болсо дагы, окуучулар, силерге айтып кетет элем: эң биринчи ийгилик бул мээнеттен жаралат. Адамдагы эң бир бааланган мыкты сапаттардын бири бул эмгекчилдик. Баардык ийгиликтер ар бир инсандын, окуучунун, мугалимдин 99% эмгегинен жаралат. Жаңы биринчи класска келип аткан кичинекей досторубузга жакшы окууларына чоң чоң ийгиликтерди каалайбыз. Ушул Ыраткүл эже өзүңүздүн коллективиңиз менен ушул жакшынакай балдар, татынакай балдарды тарбиялап, билимиңиздерди берип, уядан учуруп, эмгегиңиздерди кыла бериңиздер. Сиздердин ишиңиздерге да ийгилик, ден соолук, ынтымак. 2023-2024 окуу жылында Бакай Ата районунда төрт жаңы мектеп пайдаланууга берилет. Мындай кадамдар сөзсүз түрдө окуучулардын жакшы шартта жугумдуу билим алуусуна түрткү болот. Бул мектеп акыркы заманбап жабдыктар менен жабдылган акылдуу мектептердин бири. Кудай буюрса, могу октябрь, ноябрь айларында дагы ушу төрт мектептин бирөөсү, ушу Өзгөрүш айылындагы Кашка Жал орто мектеби, 275 орундуу. Кудайым буюрса, жаңы орто мектепти биз ушу октябрь айларынын орто чендеринде ушу кайрадан тапшырып беребиз. Калган мектептерди болсо ноябрь айларында. Майрамдык салтанаттан соң окуучуларга класстык сааттар өткөрүлдү. Балдар, бүгүн 1-сентябрь, билим күнүңөр менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мектептин босогосун аттап келип атасыңар. Мындан ары силер мектепте жакшы окуп, мугалимдин айтканын угуп. Балдарын мектепке жетелеп келген ата энелер окуучулардын талыкпай билим алуусу, анын турмуш жолунда ийгиликке жетүүсү үчүн мугалимдердин колдоосу чоң экендигин белгилешти. Ушул мектепти жактырып, анан ушул мектепке алып келдим. Абыра эң сонун. Балдардын билим алуусуна ушул жогору жактын көңүл буруп атканы абдан мага жакты. Бул жердин мугалимдери да мыкты. Алдыңкы мугалимдер, республикага аты чыккан мугалимдер, эл агартуунун отличниктери бул жерде абдан көп. Анан кийин мындайынча мугалимдер абдан мээнеткеч, эч качан, эч убакта ушул балдарга билим берүүдөн тажабаган, талыкпаган, күжүрмөн, күчтүү мугалимдер бар бул жерде. Ошон үчүн мен ушул мектепти тандап, неберемди ушул мектепке алып келдим. Үсөнбай Акынбеков атындагы орто мектебинде 709 окуучу билим алат. Биринчи класска 49 окуучу кабыл алынган. Айжамал Байырбек кызы, Калмурат Мейманбеков, Урмат Огдурбек уулу, Бакай Ата району.